Эриндер үчүн бальзам. Бир сүйкөп эле сүйүп каласыз. Терең нымдаштырат жана жумшартат. Жумшартуучу жана нымдоочу майлар менен байытылган. Ши дарагынын майы терең нымдаштырат, керектүү витаминдер менен камсыздайт. Роза гүлүнүн майы минералдар менен толуктайт, жашартат жана тынчтандырат. Авокадо майы картаюу белгилери менен күрөшөт, жумшартат, витаминдер менен камсыздайт, өз калыбына келтирет. Олива майы картаюуну алдын алат, ийкемдүүлүктү сактайт. Төрт майдын сыйкырдуу таасири ар бир адамга жагат. Заматта жумшартуучу таасирин көрсөтөт. Дарылоочу касиети дагы бар, шамалдап, жарылгандарды айыктырат жана герпес, учук сыяктуу ооруларды бир күндө айыктырат экен. Атоми менен сулуу болуңуз!